Кыргыз өзбек чек арасы 100% чечилди, 100% чечилди. Бул чечилбеген маселе, өтө оор маселелер, биз карадык, чечилди. Бүгүнкү күндө мен айтып кетейин дагы бир жолу, мына Орто Токой водохранилищесинин эсебинен водохранилище биз тарапта эле калды, бирок ошол жерде, водохранилищенин үстүндө суу турат, билесиздер. Ал сууну 95% өзбектер колдонот, өзбек тарап колдонот. Ошол жерде ал территория, Орто Токой водохранилищесинин территориясы бир 800 гектардын тегерегинде. Мен эми мындай округлять этип айтып атам, 700 канча дагы гектар да, 800 гектардын тегерегинде. Анын 200 гектарга жакынын ушуга чейин бизге компенсация кылып берген. Азыркы күндө 600 гектарга жетпеген, 500 канча дагы гектар калган. Ошонун эсебинен дагы бир жолу айтып кетемин, биз тарапка мурда талаштуу болуп жүргөн жерлер азыр мына протоколду кол койгондон кийин, урматтуу журналисттер, өзбек кыргыз чек арасында эч кандай талаштуу жер калган жок, баары бүттү. Так, ошонун эсебинен биз тарапка Көк Серек айылы, участок Көк Серек айылы, 105 гектар жер биз тарапка жазылды, Кыргызстан тарапка. Ошонун эсебинен Баястан участогу, бул Ала Бука районунда 212 гектар жер бизге жазылды. Ак Таш участогунда 100 гектар бизге жазылды, бул Кара Суу району. Так, Уңгар Тоодон 35 гектар бизге жазылды, Уңгар Тоо тоосу толук бойдон бизге жазылды. И Кара Белес участогунан 25 гектар жер бизге жазылды. Бул переописать. Это что? Переописать участок Кара Белес. Раньше уже было отдано Узбекистану, теперь мы обратно взяли, то есть 25 гектар жерди кайрадан алдык Өзбекстандан. Ошентип бул участоктор ошол Орто Токой водохранилищесинин эсебинен бизге өттү. Так, эми Гавасай деген участок бар. Бул дагы ошол Жалал Абад облусу менен Наманган облусунун чектешкен жеринде. Ушул жерден эми баягы сүйлөшүүлөр оор болду, жеңил болду деп айтыш кыйын, бирок жеңил сүйлөшүүлөр эч качан болбойт. 2 күндүк талаш тартыштан кийин, өйдө ылдыйдан кийин ушул жерден бизге 8000 гектар жер биз жака жазылды. Бул жерде беш алты айыл бар, кыргыздардын айылы бар жана ошо кыргыздардын айылдарынын жайлоолору бар. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, урматтуу журналисттер, ушул Гавасайда бир нече жолу ок атылып, бир нече жолу ызы чуу болгон жер. Эми ошол жер толугу бойдон, кудай буюрса, биздин Кыргызстанга жазыла турган болду. Эми андай конфликт болбойт, буюрса. Шахрихан сайдан 50 гектар жерди, биз ошо Шахрихан сайдын баш жагынан, плотинанын баш жагынан 50 гектар жерди бердик, бирок ошол эле мезгилде ошол эле 50 гектар жерди биз өзгөнүн баш жагынан кайра ала турган болдук. Так, жер менен алмаштык. Бул эми баардык эле жерлер, ал жерлерде жанагы эгин эге турган жерлер эмес, жайытка окшогон жана кайракы жерлер. Так, а мынабул жерлер, мына башында мен айтып өткөн Көк Серек, Баястан, Ак Таш, мына Сабай, булар толук бойдон баягы эгин эгилип жүргөн биздин элдердин үлүш жерлери өтүп кеткен да мурда ошол жерлер.